Бүгінгі баянда біз дажал менен кезигишип Ошоның қолынан өліп, қайра Аллахтың буйругу менен тірілтілген адамдың таңғаларлық оқуясы туралы сөз қылауыз. Оқияның таңғаларлығы каларлык экенинин астында қиыншылықтар, кыйынчылыктар оорчулуктар болгонуна карабастан аллахка болгон ішеніміне бекем болып, бүт барына дажалдын антихристтің қалпышылығын, алсыздығын дәлелдей алға, қиямат күн болорға чейін тиритилген бірден, бірден бір адам болады аллах алардан болсын болсын, имамдар аль бухари муслимдің хадистер жинағында, абу саид аль худри жана навас ибн сам раиаллаху анхулардың хадисі келтіріледі. хадисте айтылған Аллахтың элчиси саллаллаху алейку са мынтип айтыптыр Мединаға кирүүсүнө тыю салынган дажаал пайда болот ал мадина қаласының түндік жағындағы ешбір өсімдік өспеген өспөгөн бір жерге отырықташады. мындайча айтқанда ал мадинаны құрчоғы алады. ал курчоого алулар тууралуу басқа мисалдарда сөз мадина қаласынан бір жас жігіт шығаттағы антихрист дажал тұрған жерге жөнөйт ал инсан ошол замандағы адамдардың ең мықтысы же болбосо мусулмандардын ішіндегі ең мықтысы делінеді хадисте айрымдар ал инсанды хидр салам деп болжошкон бирок муну тастыктаган негиздүү булактар жок ошентип ал жигит дажалды жактаган адамдарга бет алат дажалдын тарапташтары андан кайда баратасың дейт ал жигит ошондо мен тетигил кишиге баратамын деп даджалды көрсөтөт дажалдын кишилери ошондо биздин кудайга ишенсең эле болбойбу деп сурашат анда жигит менин кудайым эч бир кемчиликсиз деп жооп берет баарыбыз билгендей даджалдын антихристтин бетинде жүзүндө кемчиликтер бар ал бир көзді болот дажалдын ошол кемчиликтерин момун мусулмандар дагы каапырлар дагы ачып көрүшөт а түгөл дажалды ээрчикен тарапташтары дагы анын жүзүндөгү кемчиликтерди көрүшөт мына ошол кемчиликти биз сөз кылып аткан жигит негизги жүйөө катары колдонот ал эч тайманбастан жараткан эч бир кемчиликсиз эгер дажал кудай боло турган болсо анда эмне үчүн ал өзүнүн кемчиликтерин оңдоп кое албайт дейт акыл эстүү кишинин логикалык ой мен кудаймын деп эсептеген дажал өзіндегі кемчиликтерди оңдығы чамасы жетпесе анда өзүн жақтаған жақтаған көйгөйлерін көйгөйлөрүн кантип береді. берет бі? дажал деп анын артынан чуркагандар аны улуктагандар кандай гана фанаттар акыл эсин ой калчап иштетпегендер болушат дажалдын өзүндө канчалаган кемчиликтер көрүнүп турса дагы аны улуктагандар өзүбүздүн кудайыбыз дей беришет аларды кандайдыр бир жүйөлөрдү айтып ынандыруу мүмкүн эмес хадисте андан айтылғандай, жанағы жегітте жигитти дажалдын тарапташтары кармап алып аны өлтүргүлө деп Ош ошондо ғайсы бір адамдар сілердің силердин өзінің өзүнүн уруксаатысыз ким бирөөнү өлтүрө бергиле деп уруксаат берген дешет жигитти жулкулдатышып дажалга карай алып жөнөшкөндө ал тайманбастан эй адамдар бул деген аллахтын элчиси саллаллаху алейки вассалам бизди эскерткен дажалдын өзү деп кыйкырат өзүн кудаймын деп эсептеген жалганчыны ээрчип атасыңар ал деген кудай эмес деп жанагы жигит дажалдын жактоочуларын ынандырууга аракет кылат жигитти көрүп турган дажал анын колу менен буттарын түркүктөргө байлагыла андан соң анын башына ичине жонуна ургула деп буйрук берет адамдар бұйрықты дал өзүндөй атқарышат. ошондо тажал жигиттен маға, мага ишенесиңби деп сурайт аллах субханаху а таала ал жигитке чыдам чыдамкайлыкты берген ошол сабырдуулуктун натыйжасында ал жигит дажалдын бүт кыйноолоруна чыдап анын азгырыгына азгырылбайт эй дажал сен калпычысың дейт жигит мына ошонда дажал өзүнүн кишилерине кайрылып мен бул жигитти өлтүрүп кайра аны тирилтсем менин кудай экениме ишенесиңерби деп сурайт биз сенин кудай экениңе шектенбейбиз дешет адамдар анда дажал кишилерине бул жигитти башынан баштап бутуна чейин тең экеге ара менен бөлгүлө деп буйрат жигиттин денесин тең экеге бөлүп араалашканда дажаал ошондо эки дененин ортосунда басып тургунуң деп жигитке буйрат ошондо жигит тирилип денеси баштапкы калыбына келет дажал ошондо Э эми сен мага ишенесиңби деп сурайт жигиттен мен сенин жалганчы экениңе дагы катуураак ынандым деп жооп берет жигит андан кийин ал дажалды ээрчүүчүлөргө о адамдар менден кийин ал эч бир адамды тирилте албайт деп кыйкырат жигиттин кайраттуулугун ыйманы күчтүүлүгүн көрүп дажал аны кармап союп салууга аракет кылат бирок аллах субхана таала эч бир курч бычак өткүз кылып жигиттин мойнун жездей кылып бекемдеп коет жигиттин колдорунан буттарынан кармап дажал аны отко ыргытканда от муздак сууга айланат дажалды ээрчүүчүлөр жигит алоолонгон жалбырттаган отко ыргытылды деп ойлошот бирок аллахтын кудурети менен от муздак сууга айлантылат ошол кайраттуу жигит тууралуу аллахтын элчиси бул жигит ааламдардын кожоюнунун астындагы эң бир улуу шахид деп айткан ушул эле хадистин башка бир версиясында дажал ал жигитти отко ыргытат бирок ал аны өлтүрө албайт деп айтылган демек ал жигит биринчи жолу өлтүрүлгөнү менен экинчи жолу эч качан өлбөйт бул хадиске айрым бирөөлөр анча түшүнө беришпейт анткени башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейки вассаламдын абасы хамза роллаху анху саид шухада мындайча айтканда шахиддердин төрөсү деп айтылбады беле Бұл хадистердің ортосунда эч бир қарамағашылық жоқ. жок анткени хамза эң бір мықты сахабалардын бірі, ошондой эле пайғамбар саллаллаху алейким васаламдын үй бүлө мүчөлөрүнүн бири болгон Соғышта шейиттик өлүм менен өлүп шейиттердин төрөсү атанган ал сөз болуп атқан жигит тууралуу айтсақ. ал болобу же башка бирөө болобу хамзанын аллахтын астындагы кылган эрдиги менен салыштырып болбойт а бирок тигил жигиттин шейиттик адамзат тарыхындагы эң бір мықты үлгү ханза ухудтағы соғышта салғылар атып шейіт болды. а хадисте айтылған жігіт дажалдын өзіне қарсы шығып, аның қалпышылығын алсыздығын баарына көрсетеді. ошондуктан ал жигитти пайгамбар саллаллаху алейхи васалам ааламдардын кожоюнунун алдындагы эң бир улуу шахид деп құранда мал мүлкүн аллах жолунда сарптагандарын кийин қол милдет кылууну жагымсыздыкты ээрчитпегендердин сооптору эгелеринин алдында аларга кайгы да коркунуч да болбойт делинет